Bismillahirrahmanirrahim. Allah Taala maqtallar bolsun. Peygamberimiz Aleyhisselam'a Allah'ın salamı jana salavatlar bolsun. Urmattуу musulman bir tuğandar, Allah Taala ayaldardı emne üçün köp dozoko taştayt. Dozoko köp ayalдар деп айтқан. Эмне себептен? Же ayalдар ушундай дозок үчүн жаралганбы? Биз ошол жөнүндө бир аз баян кылсак. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салам аялдар күйөөсүнө кандай итаат кылгандыгыны, кандай нерселер болгондугуну пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салам көрсөтүп кеткен. Аялдар ошол пайгамбарыбыз айткан нерселерни кыла албагандыктан ошол дозокко түшүп калып атат экен да туугандар. Мисалы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салам айтат, кимде кайсы бир аял күйөөсүнөн без уруксатсыз бир ишти кыла турган болсо, ал дозокко түшөт деп айтканда. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салам дагы бир башка хадисинде айтат, күйөөсүнүн уруксатсыз башка наристени эмизе турган болсо, ал дозокто көкүрөгү менен асып коет деп атат туугандар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салам дагы бир хадисинде айтат, кайсы бир аял күйөөсүнө келип туруп, мен сенден жакшылык, эч качан мындай жакшылык көрбөдүм, сенден нааразымын деп айта турган болсо, анын 70 жылдык соовуну жок кылып салат экен, дагы 70 жылдык күнөөсүнү кайра берип коет экен да ошогочу. Кандай намаз окуса дагы ошону күйгүзүп салат экен да. Сенен ыраазы болбодум деген үчүн эле ушундай болуп жатат туугандар. Аял күйөөсүнө кандай милдеттүү экенин мына ушул хадистен билсе болот да туугандар. Себеби пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салам айтат, эгер Аллах Таала адамдарга сажда кылууну буйруганда, аялдарды күйөөсүнө сажда кылууга мен буйруйт элем деп пайгамбарыбыз алейхиссалам айткан. Бирок жалгыз Аллахка гана сыйынууга биз татыктуубуз туугандар. Ошондуктан туугандар, келиңиздер күйөөңүздөрдү ыраазы кылайлы. Кандай сиздерге жаман нерселерди кылып жатса дагы биз сабыр кылайлы туугандар. Биз сабыр кылайлы. Себеби биз сабырдуулукка гана үйрөнгөнбүз да туугандар. Бул дүйнө сыноо дүйнө. Аллах Таала каалагандай кылып сынайт. Бирок биз ошол сыноого сабырдуу болушубуз керек да туугандар. Аял себеби пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салам миражга көтөрүлгөндө көпчүлүк аялдар экенине күбө болду. Бири тилинен асылып жатат, бири көкүрөгүнөн асылып жатат, бири чачынан асылып жатат, бири аврат жеринен асылып жатат. Жыландар, чаяндар кирип, бардыгын көргөндөн кийин бардыгын төкпөй чачпай сахабалар аялдарга айтып берген да. Себеби бул нерседен корксун жана ошого итаат кылсын деген максатта, коркутуу максатта айткан эмес туугандар. Итаат кылуу максатта айткан туугандар. Бардык инсан өзүнөн башташ керек да жакшылык кылуунучу. Ошондо гана адам бактылуу болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салам айтып атпайбы? Сен бир жакшы кылсаң, Аллах үчүн кыл, жана өзүңдөн башта деп атат да. Аллах Таала дагы аялдарды же эркектерди дозокко киришини каалабайт туугандар. Ал өзүн өзү түртүп жатат да туугандар. Ошондуктан туугандар, келиңиздер туугандар, аялдарыбызды сыйлайлы дагы, күйөөлөрүбүздү дагы сыйлайлы туугандар. Ошондо биз мусулман бир туугандар бактылуу болобуз да туугандар.